Назира Бердигулова жолдош менен таанышып кеткен. Кыргызстанда кермек каштуу, бакыран көз, аккуудай болгон алып баруучу киноактриса кыздарыбыз ого эле көп. Алардын катарын толуктаган «Мен сүйгөн карагат» кино тасмасы менен элге таанылган Назира Бердигулованы алсак болот. Так ушул Бердигулова өзүнүн Facebook баракчасына «Жашоо ар кандай, сабыр» деген сөздү жазып, өзүнүн сүрөтүн койгон. Аты бар адамдардын артынан ар кандай сөздөр ээрчип, алардын сүрөттөрүнө сын пикирлер айтыла берет эмеспи? Эл арасында кайын сөздөргө таянсак, Назира Бердигулова күйөөсү менен учурда таанышып кеткен. Бул маалыматты тактоо үчүн өзү менен байланышка чыга албадык. Эске сала кетсек, Назира Бердигулова жакында эле уулду болгон. Куудул Назира Жетигенова февраль айында турмушка чыгып, февраль айында кайра ажыраштым дейт. Белгилүү куудул Назира Жетигенова учурда өзүнүн кичүү мырза менен сүйүү мамилесин куруп, жакынкы күндөрү турмушка чыгары тууралуу маалымат алганыбыз бар эле. Менин кыялымдагы мырзалар көп. Бирок беш кол тең эмес дегендей, турмушта кыялыңдагы идеалдуу мырзаларды таппайсың. Жашоодо тамашакөй жан болгондугума байланыштуу адамдар менен ачык, тамашалашып сүйлөшкөндү жакшы көрөм. Менин идеалдуу мырзам биринчиден кыргыз, спортсмен, менден узунураак, күчтүүрөөк, акылдуу, ак көңүл, берешен, менин жумушумду, жакындарымды жакшы түшүнгөн, ыймандуу, тамашакөй, тамашаны жакшы түшүнө билген адам болушу абзел. Маңдайга жазылган тагдырбы, айтор идеалымдагы мырзаны таппай келем деген куудул жеке жашоосу үчүн маанилүү айлардын бири февраль экенин баса белгилей кетти. Февраль айында турмушка чыгып, кайра эле ошол айда ажырашып кеттим. Ошондо кыш мезгили болуп калат. Бойдок жүргөн мезгилимде жанымды койбой, сени алам. Өкөбүз үйлөнөбүз деп аябай аракет кылып жүргөн дагы бир мырза менен январь айында таанышып, бир ай телефон аркылуу сүйлөшүп жүрүп, февралда жолуккам. Ал жигит менен да мамиле болбой калган. Турмушумдагы эң оор бурулуштар февраль айында болуп, алар ийгиликтүү болбой калгандан кийин негедир февраль айын, кыш мезгилин жаман көрүп, кача баштадым. Ошон менен февраль айындагы сүйүүлөр мага бекем болбойт окшойт деген чечимге келдим деп, кайсы айда же күндө турмуш жолуна аттанары тууралуу толук маалыматты айтпай сөзүн жыйынтыктады. Буйруса жеке жашоосу тууралуу жагымдуу кабар менен Назира айым жакынкы күндөрдө бөлүшүп калар деген үмүтүбүздү үзбөй туралы. Казак ырчысы Кайрат Нуртастын жубайы Жылдыз Абдукеримова Казакстандын кино бизнесинде карьера жасагысы келет. Бул тууралуу Казак ММКлары кабарлашууда. Алар атайын уюштурган басма сөз жыйынында Кайрат жубайын ар тараптан колдоого алып, эгер ал актриса болом дей турган болсо, эч кандай каршылык көрсөтпөй турганын айтты. Учурда Кайрат Нуртас ар кандай иш-чараларга жубайын ээрчитип келип жатат. Буга чейин ырчы өзүнүн аялын элден жашырып келген.